Кыргызстан. Күчтөрүнүн улуу кол башчысы Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүгүнө 30 жылдыгына арналган парад даяр. Коргоо министри генерал Омуралиев. Укуктарынын корголушун камсыздоого багытталат. Кыргыз атагын жер бетинен өчүрбөй, улуу осуятты улагандардын. Мындан тышкары, көмүскө экономикадан чыгуу максатында кичи социалдык колдоого муктаж жарандарыбыздын айрым категорияларына социалдык колдоо көрсөтүлүп, социалдык тарыхый датаны белгилөө учурунда өткөнгө кылчая көз чаптырып камын көрүп жатабыз. Урматтуу мекендештер, дагы салык жана бажы тармагындагы жат көрүнүштөрдү жоюу, Жусуп Абдрахманов сыяктуу аталарыбыздын көсөм саясатынын дагы активдүү иш жүрүп жатат. Кыргызстан геодар жана Министрлер Кабинетинин чечимдери даярдалып жатат. Учурдун негизги максаты деп эсептейм.